Аллах Таала ушунчалык бир акылмандыктарды ар бир өзүнүн ичинде катат экен. Анткени ал биз кандай жашоону жашап өтөрүбүздү, эмнени тандоорубузду алдын ала билип биздин тагдыр китебибизге жазганы баарыбызга маалым. Мени ушул жашоого Аллах Таала бир жаш кезимен дайындаган экен деп азыркы акыл менен ойлоп коем. Эмнеге дегенде өзүңүз билгендей искусство чөйрөсүнө таштап бир чоң жаргылчакка анан ошол жерден бышырып коюптур сөзгө дагы, көзгө дагы, ызага дагы, бардык нерсеге. Бирок ошол учурда биз эмне үчүн чыдачыбыз? Өзүбүздүн баягы намысыбыз үчүн, өзүбүздүн аберибиз үчүн чыдачыбыз, бирок напси үчүн, ооба, напси үчүн, абер үчүн эмес. Азыркы учурда ошол сыноолорду Аллахтын ыраазычылыгы үчүн, Аллахтын динин көтөрүп жүрөм деген өзгөчө бир сыймыктануу менен көтөрүп жүрөсүң. Анан анын үстүнөн жылдар өткөн сайын акылың жетилип баштайт. Бир китепке болсо дагы көбүрөөк окуйсуң, бир адамга болсо дагы көбүрөөк таанысың, анан көз карашың кеңейет, балким дүйнө таанымың кеңейет, ошондуктан туруктуураак болуп калат дегенсиң мындай сыноолорго. Анан элечеке кайрыла турган болсок, албетте кыргыз эли өзгөчө эл болгон экен. Чындыгында биз буга көп маани бербеген экенбиз, анын ичинен мен балким сиз маани бергендирсиз. Мен ушул жолук кийгенден баштап ушул нерсени түшүндүм. Анан кыргыз эли ушул элечек кийип, белдемчисин кийип, чепкенин кийип, баягы узун көйнөгүн кийип жүргөнүн билгенден кийин ушул кыргыз аялзаты абраатын элгертин жаап жүргөн турбайбы деген нерсе мени абдан сүйүндүрдү жана сыймыктандырды. Бул нерсе мени демек кыргыз аялзаты башка бирөөнүн маданиятын туурабай, арабтын кийимин кийбей, түрктүкүн кийбей жана башканыкын кийбей, өзүнүн кийимин кийип, өзүнүн элечеги менен, өзүнүн белдемчиси менен абраатын жаап туруп эле анан динин ошол мусулманчылыкта жашай берсе болот турбайбы деген нерсе мага бир чоң жеңилдик берди. Эми аялзат отуруп